Ассалому алейкум, урматтуу Нокутка 24 каналынын катталуучулары! Бүгүнкү күнгө 28-октябрь 2024-жылы биздин Ноокат шаарына дагы келдик, урматтуу туугандар. Өткөндө мына ушул жерлер бүтүп эле келе, бүтүптүр, азыр 30унда ачылышы болот деп атат. Караңыздар, өткөндө ушул жер бүтүп эле келе, азыр бүтүптүр, урматтуу туугандар. Караңыздар, адамдар басып кетишип атат. Жана алсай, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. 30-октябрь күнү, кудай кааласа, көпүрө ачылат экен. Баарыңыздарды Ноокат шаарына чакырабыз. Бизге демөөрчү болгон компаниянын банкына терең ыраазычылык билдиребиз. Ишине ийгилик! Пул алмаштырып аткандар болсо, ошол жерге алмаштыра бериңиздер, урматтуу туугандар. Дагы көрсөтөбүз анда аратканчы. Өткөндө ушул жерлер бүтө элек эле, азыр бүтүптүр, караңыздар, полный. Ноокаттын иштери деле бүтүптүр, орус базары деле, орус базарынын жаны, эски орус базар жаны деле бүтүптүр. Урматтуу туугандар, жакшы болуп бүтүптүр. Караңыздар, же Ноокат жолу бүттү. 30унда ачылышы болот деп атат эми. Кудай кааласа, ачылып калса, жакшы болот эле, элди кыйнабайчы. Президентибизге жана УКМК төрагасы Камчыбек Ташиевке терең ыраазычылык билдиребиз. Өзүмдүн атымдан жана Ноокатка 24 каналынын атынан, ошондой эле Ноокат элинин атынан терең ыраазычылык билдиребиз. Иштерине ийгилик, Аллахым өзү колдосун демекчибиз. Караңыздар, урматтуу туугандар, баарыңыздарга Ноокатка 24 каналы сиздер менен коштошпойт. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Ушу Ноокатка 24 каналы убактынча сиздер менен коштошот. Аман болуңуздар, тынч болуңуздар.